Өтө көп изилдөөлөр жүргүздүм. Анан бир жакшы формуланы таптым. Үч пункттан турат. Ал пункттар кандай десеңиздер, баардыгына иштейт 100%. Бул үч нерсе. Биринчиси, бул сиздердин жараткан менен болгон мамилеңиздер. Мына ошол стресс болуп аткан кезде, компаниялар жабылып аткан кезде, ошол жүрөгүмдө болгон ыйман, что баардык нерсе жакшылыкка, бул нерсе сыноо болот деген түшүнүктүн болушу гана менин кыйынчылык учурдан чыгып кетишиме жардам бере алды. Эгерде ал менин ыйманым жок боло турган болсо, бул жазылган нерсе эмес деген түшүнүк жок болгондо, балким мен стресстен чыга алмак эмесмин. Экинчиси, бул сиздердин ата энеңиздин дубасы. Эгерде ата энеңизде жок болсо, бир туугандар, жакын адамдарыңыздардын сиздерге кылган дубасы, алар менен болгон мамилеңиз, бул сиздердин ийгилигиңиздердин түзмө түз көпүрөсү. Жана үчүнчүсү, бул тынымсыз аракет. Эч качан кандайдыр абал болбосун, ар дайым аракет кылганды биз токтотпошубуз керек. Ошондо гана мына ушул үч формуланы эгерде ар дайым кайталап, туруктуу кармана турган болсоңуздар, мен айтат элем, сөзсүз түрдө ийгиликтин үстүн баса аласыздар.